Дымалик Шерматов камкордугун алган көз азиз аялдын күйөөсү Шерматов аялымды акча табуу үчүн пайдаланып, мени үй бүлөсүз калтырды. 15 августта алдамчылыкка шектелип, Абдымалик Шерматов камакка алынгандан кийин ырчынын камкордугуна көз азиз Айнагүл Абасова аттуу 2 балалуу аял бар экени белгилүү болгон. Ал ырчы камалгандан кийин балдары менен үйүндө ачка отурганын айткан. Ал эми көз азиз Айнагүлдүн Шамалды Сай шаарчасындагы жолдошу 2 баласынын атасы Темиркул Асеков Суперкейжиге байланышып буларды айтты. Абдымалик Шерматов аялы менен бирге иштешүүнү макулдашкандан кийин бизди алып кетти. Бир ай 15 күн мен алар менен чогуу жүрдүм. 2016 жылдын күз айлары болчу. Акыркы күндөрү ал мени сөгүп, басынтып, жаман мамиле жасай баштады. Мен ага чыдабай эмне болсоңор ошол болгула, мени үйгө жеткирип койгула дедим. Ошондон кийин мен алардан бөлүнүп калдым. Кайрымдуулукка деп мурда эле банктан эсеп ачкан болчубуз. Ал жерде элден чогулткан үй алабыз деген 400 000 сом акчабыз бар эле. Кийин сураштырсам ал банктык эсепти да Бишкекке которуп кетишиптир. Мага кийин кайра келишти, алып кетели, биз менен чогуу жүр деп. Бирок мен баргым келген жок. Азыр Айнагүл айтып жатат. Мурда мени ичип келип урчу деп. Мен анын чекесине черчи эмесмин. Абдымалик менин көзү көрбөгөн аялымды акча табуу үчүн пайдаланып, мени үй бүлөсүз калтырды деди Темиркул Асеков. Ал ырчы камалганын уккандан кийин Бишкекке келип, анын үстүнөн арыз жазганында айтты. Асековдун айтымында 2016 жылдын башында оор шартта жашаган үй бүлө Шамалды Сай шаарчасындагы банктардын биринен эсеп ачып, кайрымдуу адамдар аларга жардам көрсөтө баштаган. Анткени үйү жок кичинекей үй бүлө аймактагы кароосуз калган кампалардын биринде күн кечирчү. Ал эми анын жубайы көз азиз Айнагүл Абасова чыгармачылык чөйрөгө ырга жакын болгондуктан 2016 жылдын күзүндө ырчы Абдымалик Шерматов менен таанышып, бирге иштешүүнү чечет. Ал эми Айнагүл Шерматов аркылуу чоң сахнага кадам таштап, жакшы турмуш кечирип жатканын айтып, ал аркылуу акча таап жүрөт деген кептерге ишенбей турганын айтты. Абдымалик жакшы адам, ал мага көп нерселерди үйрөттү. Мени үйлүү болуп калсын деп Бишкекте кайрымдуулук концерти берди. Ал жерден 24 000 сом түштү. Мындан тышкары той мааракелерге барып, ал жерден анча-мынча иштеп акча тапчубуз. Банктагы эсептерге түшкөн акчалар концертти уюштуруп, тамак аштан ашкан жок. Москвага чейин алып барды. Азыр 800 000 сомго Карабалта шаарына жакын жерден үй алганбыз. Анын жарым акчасы төлөнө электигинен документтерин ала элекпиз. Ал мени алдап акча таап жүрөт деген сөздөр жалган. Мен мындай кептерге ишенбейм, деди Айнагүл. Эске сала кетсек, ырчы Абдымалик Шерматов алдамчылыкка шектелип, 15 августта убактылуу кармоочу жайга камалган. Учурда ырчынын үстүнөн жазылган арыздарды милиция иликтеп жатат. Булак Супер КЖ.